Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынан жаңалықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Чегара қызматы менен өзгөчө кырдаалдар министрлигинин толугу менен түштүк аймакка көчүрүүсүн уштуурууда. Жогорку кеңештин депутаттары буга убакыт келип жетти деп эсептешет. Парламентарийлер эң көп жаратылыш кырсыктары менен чегара көйгөйлөрү дал ушул Жалал Абад менен Баткен областарында болуп жатканын айтышып, мындан улам башкы командачылык штаб баш болуп, мамлекеттик чегарага жакын областка жайгашуусу керек деген пикирлерин айтышты. Кече Баткен районунан Койташ Гокташ айылында кыргызстандыктар менен тажикстандыктардын ортосунда пикир келишпестик жаралып, жергиликтүү тургундар бири-бирин таш баранга алышып, ал тургай ок жаңырган. Мунун натыйжасында баш аягы 6 адам жараталды. Алардын арасында ички иштер министрлигинин ички аскеринин бир кызматкери жана Баткендин Самаркандек айылындагы кеңешинин депутатына ок тийген. Калгандары таш тийип жабыркагандары. Мына кече Баткен областында Тажикстан, Кыргызстан менен дагы жарандардын ортосунда бир чыр чыгып чыкты да. Буга биз качан чекит коебуз? Чындыгында мына кече эки жараныбыз октон жараталыптыр. Төрт жаран ар кандай жараттар менен деп бүгүнкү күндө ошол ооруканада жатат дейт. Ал жактагы Баткенде жашап аткан элдерибиз бүгүнкү күндө коркуп жашап атат ал жактачы. Эртеңки күн эмне болуп кетет дегенчи. Бул өкмөт ушунда чыр чыккандай эле өкмөткө айтабыз, өкмөт барабыз, сүйлөшөт, болду, биз сүйлөшүп койдук, протоколдорду түздүк дейт. Ага карабастан 3 ай, 4 ай өтпөй кайрадан ушундай жаңжал чыгат. Мен айтайын дегеним, тез аранын ичинде бул делимитация, демаркация маселеси чечиш керек ал жердечи. Эгерде ал маселе чечилбей турган болсо, мындайлар токтолбойт. Кайра-кайра кайталана берет. Ошондон өкмөт же болсо биз өкмөткө тапшырма берели. Өкмөт келип же өкмөттү биз айтып турушубуз керекпи? Өкмөт анда келсин да ар ай сайын келип бизге маалымат берип турсун. Эмне болуп атат? Жылып атабы, жылбай жатабы? Биз ошондон да көзөмөл кылайлы алар өкмөттүчү. Эгер өзүлөрү иш алып барып болсо. Башкы командованиясы штаб баары ошол эң оорчунду деген биздин мамлекетибиздин чек арасында жакын ошол жактагы областка жайгашы керек деп эсептейбиз жана сунуштайбыз. Андан сырткары ошол Баткенге байланыштуу маселеде ошол жактагы биздин жарандарыбызга айлык акысы, социалдык төлөмдөр, пенсиялар алдын ала жана убагында жаңы жылга чейин берилсе бир топ социалдык маселелер дагы чечилет эле. 2019 жылдан бери Баткен облусунда чектеш чегара Тажикстан менен чектеш жерде 6 мындай кагылышы болду да. Анан эки жактан тең өлүмдөр болду, жарадарлар болуп атат. Жогорку кеңеш бир нече жолу карады. Биз тийиштүү тапшырмаларды бергенбиз. Социалдык жактан жана жол, суу жана башка маселелер чечилди. Бирок баары бир ошол чек араны тактоо кандай болуп атат? Биз алда тапшырманы берген элек, комиссиянын иши кандай жүрүп жатат? Мындай жыйынтыктар барбы? Ошол боюнча дагы жогорку кеңешке маалымат берип коюш керек. Бул жерде сунуштар дагы айтылып атат, тез-тез көзөмөлдөп туруш керек. Ушуну айтып койсоңуз, жеткирип койсоңуз өкмөткө. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Альфа атайын даярдыктагы түзүмдүн командиринин орун басары Үсөн Ниязбековдун өлүмүнө шектелип жатат. Ага бул тууралуу маалымдама жактоочусу Сергей Слесаревдин катышуусунда тапшырылганын ички иштер министрлигинен билдиришти. Кече айрым жалпыга маалымдоо каражаттарына Алмазбек Атамбаевдин дагы бир адвокаты Замир Жошев мурдагы президентке Үсөн Ниязбековдун өлтүрүлүшү боюнча расмий түрдө айып таалган эместигин билдирген. Эске салсак 7-8 августта Койташ айылында Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы жүргүзүлүп, анын кесепетинен 136 киши жаракат алган. Альфа атайын даярдыктагы түзүмдүн командиринин орун басары Үсөн Ниязбеков каза болгон. Койташ окуясынан кийин кызматынан кол жууган ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановдун баш коргоо чарасынын мөөнөтү узартылды. Ал Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен 23 февралга чейин үй камагында болот. Ал эми Курсан Асановдун жан сакчысы айдоочусу болуп иштеген Дамирбек Пайзылда уулу 22 февралга чейин №1 тергөө абагында камакта болот. Буга чейин башкы прокуратурадан билдиришкендей тергөөнүн жүрүшүндө Алмазбек Атамбаевдин тарапташтарына кылмыш ишке тиешеси бар документ жана башка буюмдарды мыйзамсыз өткөрүп берүүгө катыштыгы бар деп шектелип кармалган. Бүгүн Матраимовдордун үй бүлөсүнүн 3 жалпыга маалымдоо каражатына жазган арызы боюнча алгачкы соттук отурум өтөт. Жараян түшкү саат 2:00 белгиленген.
Иште Бишкектин Свердлов райондук сотунун судьясы Жылдыз Ибраимова карайт. Матраимовтор азаттык уялгысын анын кабарчысы Али Токтокуновту. Клооп КЖ жана 24 КЖ маалымат агенттиктерин 9 декабрда сотко берип, баш аягы 60 миллион сомдук доо койгон. Аталган маалымат каражаттары Матраимовтордун үй бүлөсүнүн кадыр баркына доо кетиргени белгиленип, алардан моралдык чыгым өндүрүү жөнүндө талап коюлган. Анын негизинде Бишкектин Свердлов райондук соту 3 медианын банк эсептерин камакка койгон. Кийинчерээк Матраимовтордун адвокатынын арызынын негизинде эсептер кайра камактан чыгарылган. Бишкектин ак өргө конушундагы Акунбаев менен Алыкулов көчөлөрүнүн кесилишинде үй чуна кагышты. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Машиналар жолдору тайгак болгонуна байланыштуу сүзүшкөн айтылууда. Азырынча бул кырсык тууралуу так маалымат айтыла элек. Видео бүгүн эртең мененки саат 7:30 чамасында тартылганы гана белгилүү. Кечээ эле түштөн кийин Бишкектин дал ушул Алыкулов көчөсүндө Honda Stream үлгүсүндөгү машина менен КАМАЗ кагышып, оодарылып кеткен оор жүк ташуучуна 56 жаштагы аялды басып калган. Жөө жүргүнчү ошол жерден жан берген, ал эми 2 айдоочу тең ооруканага жеткирилген. Россиядан Кыргызстанга акча которууга коюлган чектөө өзгөрдү. Эми аталган өлкөдө иштеп жүргөн мигранттар 150 000 рубльга чейин которо алышат. Буга чейин Россия, Кыргызстан, Кытай жана Вьетнамга акча которуу боюнча чектөө киргизип, анын көлөмү 100 000 рубльду гана түзгөн. Белгиле кетсек, акча которуудагы чектөөгө байланышкан маселе ушул жылдын октябрь айынын аягында өкмөттүн демилгеси менен Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин алкагында ЕЭПке кирген өлкөлөрдүн премьер-министрлери тарабынан талкууланган. Натыйжада Юнистрим төлөм системасынын Кыргызстанга акча каражатын трансчек аралык которуусунун шарты өзгөрдү. Ага ылайык, каражаттын булагын тастыктай турган документтерсиз которуулардын максималдуу суммасы 150 000 рубльди түздү. Нарын шаарында жакынкы күндөрү жаңы үлгүдө жасалган таштанды челектер пайда болушу мүмкүн. Алар калың катуу кагаздан жасалган. Каланын аялдама жана башка коомдук жайларына коюла турган таштанды идиштер үчкө бөлүнөт. Биринчи урнага кагаз, экинчисине картон болсо, үчүнчүсүнө желим таштандылар ыргытылат экен. Бул идея Борбор Азия университетинин студенттерине таандык. Жаштар картондон жасалган таштанды урналарды өздөрү билим алган окуу жайга орнотушкан. Наримон Мамедов Борбор Азия университетинин 2-чи курсунда окуйт. Аталган окуу жайдан билим алуу үчүн коңшу Тажикстандан келген. Келечекте масс-медиа жана коммуникация тармагында эмгектенүүнү кыялданат. Максаттарын ишке ашыруу үчүн башын китептен албай окурун айтат. Ал эми бош убактысы болсо спорт залга келип, футбол менен машыгат экен. Наримон буга чейин спорттун бул түрү менен кызыкчуу деле эмесмин дейт. Бирок спорт залдагы шарттар анын ыңгайлуулугу футбол ойноого шыктандырган. 2 жылдын ичинде университеттин футбол клубунун президенти болууга жетишкен. Буга чейин спорт менен көп деле достошуп берчү эмесмин. Университетке келген соң гана спорт жаатында активдеше баштадым. Сабактан бошоп калсам эле бул жака келип машыгам. Себеби мында дене тарбия сабагы жок. Бирок бул убактылуу эле. Учурда жетекчилик тарабынан дене тарбия сабагын киргизүү караштырылып жатыптыр. Окуу жайдын өзүнүн футбол командасы жана машыктыруучусу бар. Командага топ тепкенди жакшы билген балдарды тандап алышкан. Алар кыргыз, тажик, казак улутунун өкүлдөрү. Арабызда сириялык жигит бар. Буга чейин биз Нарын шаарынын жергиликтүү оюнчулар жана түрк мектептеринин футбол командасы менен жолдоштук беттеште чыкканбыз. Эми Нарын шаарынын чемпионатына даярданып жатабыз. Борбор Азия университетинде окуп жаткан балдардын бардыгы илимге, билимге умтулган. Студенттер сабактарын окуган соң бош убактысын өздөрү каалагандай өткөрө алышат. Кампустун ичинде окуу кабинеттер, ашкана, китепкана, жатакана жайгашкан. Улан кыздар бири-бири менен маектешип, көңүл ачуу үчүн дагы өз-өзүнчө бөлмөлөр каралган. Айрымдары топ-топко бөлүнүп, коомдук иштерге активдүү катышышат. Имаратка кирип келгенде эле ар кайсы бурчтагы картондон жасалган үкөктөр көзгө урдат. Алар таштанды ыргытуу үчүн коюлган. Бул идея студенттерге таандык. Жаштар таштанды ыргытуучу челектерди үчкө бөлүшкөн. Биринчи урнага кагаз, экинчисине картон болсо, үчүнчүсүнө желим таштандылар ыргытылат. Биз бул проектти 2018 жылдын октябрь айында баштаганбыз. Бир жыл бою мусор сорттоп чогултук. Биринчиден албетте университеттеги окуучуларды бул нерсеге
жерде үйрөттүк, андан кийин ишибиз оңоло баштады, жакшы нерселерди кылдык. Бир жыл ичинде 285 килограмм кагаз, 50 килограмм картон жана 30 килограмм пластик чогултуп алдык. Таштандыларды биз көбүнчөйү университеттин аймагында чогултук. Студенттер калдыктарды чогултуп жакшы эле каражат табышкан. Түшкөн акчаны таштанды салуучу баштыктарга жана экологияга байланыштуу мелдештерди уюштуруп байгелерге жумшашат экен. Нас тогда было всего шестеро. Алгач биздин командада 6 киши болчу. Азыр курамыбыз кеңейип 15 адам болуп калдык. Бул долбоордо Нарын шаарындагы мектептерде дагы жайылталы деп жатабыз. Жакында мектеп окуучулары менен жолукканбыз. Аларга да бул идея абдан жакты. Болгону долбоор жактырылса эле Нарындагы 12 мектеп картондон жасалган үкөктөр менен камсыз болот. Азыр жоопту күтүп жатабыз. Борбор Азия университетинин студенттери муну менен эле токтоп калбайбыз дешет. Жакынкы күндөрү Нарын шаарындагы аялдама коомдук жайларга да университеттин ичиндегидей таштанды челектерин койгону жатышыптыр. Кайыр Жайлобекова, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС, Нарын областы. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Биздин каналдан алыстабаңыздар.